Коркуп отура берүүнү зона комфорта деп коет орусча. Мына ушул коркунучу жок территорияга кирип алсаң, ошол жерде сен комфорттосуң, коркунуч жок, бул өнүкпөйсүң. Мындай бүт коргон бар жогу: «Ий, кой, мына жерде мындай болот, ий, кой, мына жерде мындай болот, ий, кой, чыкпай эле коеюн, ий, кой, кылбай эле коеюн, ой, айтпай эле коеюн, барбай эле коеюн». Мына ушул коркунучтары жок зона зона комфорта деп аталат. Биздин кыргызча сенек деп коебуз. Бул жерде өнүгүү жок. И мен ушуга чакырам: зона комфортаны буз, сени коркунуч өнүктүрөт. Коркунучтан коркпо. Коркуп отура берүүнү зона комфорта деп коет орусча. Мына ушул коркунучу жок территорияга кирип алсаң, ошол жерде сен комфорттосуң, коркунуч жок, бул өнүкпөйсүң. Мындай бүт коргон бар жогу: «Ий, кой, мына жерде мындай болот, ий, кой, мына жерде мындай болот, ий, кой, чыкпай эле коеюн, ий, кой, кылбай эле коеюн, ой, айтпай эле коеюн, барбай эле коеюн». Мына ушул коркунучтары жок зона зона комфорта деп аталат. Биздин кыргызча сенек деп коебуз. Бул жерде өнүгүү жок. И мен ушуга чакырам.